Алайдагы Кызыл Булак көмүр кени 1995 жылы ачылган. Кенде 300'ден ашык жумуш иштеп, өткөн жылы 500 000 тонна кара алтын казып алышкан. Райондо тоо-кен тармагын өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүктөр көп, бирок кен иштетүүдө ортомчулардын калыпсыз аракети ишти артка тартууда. Мындай ири кендерди иштетүү үчүн жеке компанияларга лицензиялар берилет. Алай район аймагына дал ушундай лицензиялар колдон колго өтүп сатылып кеткен учурлар кездешет. Районда 3 ири көмүр кенин казууга лицензия берилген, бирок алардын айрымдары арзан алынган лицензияны кымбат соодалап жиберген. Убагында арзан лицензияны алышкан, бүгүнкү күндө кайрадан алып сатып эле иштетпей атышат да. Кыргызстанда 200'ден ашык компанияга көмүр казуу үчүн лицензия берилсе, учурда 34 гана ырааттуу иш жүргүзүүдө. Иштебей тургандарына чара көрүү зарылдыгы бар. Лицензионный соглашение берилет. Лицензионный соглашенияда ар бир компанияга пландарын койгон, ар бир жылы мынчадан көмүр казып бересиздер деп. Ошону аткарбаган компанияларды уже лицензиясын чакыртып алып, токтотуп, геология өзүнчө өз эмелерин көрөт, иш расмий иштерин. Канча саат иштейсиңби? Көмүр кендеринин абалы менен таанышкан экономика министри Темир Сарыев кандай болбосун өндүрүштү колго алуу зарылдыгына токтолду. Анткени учурда ири кендерди иштетүүгө болгон кызыгуу солгундап кетти. Азыр өндүрүштү көрсөк чочуй баштайт да көптөрүчү. Базарга чуркайт, а өндүрүштөн чочуйт. Биз ушул өзүбүздүн иштеп аткан адамдарга мамилебизди оңдобосок, жөнөкөй келип аракет кылам, ушул акчам бар, ушул элге салып өндүрүш кылайын, элге жумуш орун түзөйүн дегендерге биз өзүбүздүн мамилебизди оңдобосок, өндүрүштү оңдой албайбыз, өндүрүштү көтөрө албайбыз. Өндүрүш тармагын жандантуу үчүн район бийлиги туруктуу иштебеген кендердин үстүнөн жогорку бийлик жетекчилерине арыз жолдогон, бирок бул маселе кандай чечилери боюнча жооп боло элек. Авазбек Айтиев, Кыязбек Шакирбай уулу, Коомдук 1-канал, Ош облусу.